Балыкчы станциясынан көмүр кенине чейин темир жол куруу эл үчүн, өлкө үчүн экономикалык жактан кыйла пайдалуу болот. Жаңы темир жол куруунун натыйжасында өнөр жай ишканаларын өнүктүрүүгө, экономиканы алдыга жылдырууга шарт түзүү, аймактарыбызды транспорт байланышы менен камсыз кылууну арттыруу жана жалпы эле өлкө бүтүндүгүн чыңдоо сыяктуу бир нече милдеттерди чечүүгө жол ачылат. Ата мекендик темир жол тармагында дагы бир тарыхый барак ачып жаткан темир жол куруучуларга күч кубат, бекем ден соолук каалайм. Сиздер бүгүн ары маанилүү, ары жоопкерчиликтүү долбоорду ишке ашырганы турасыздар. Ишиңиздерге ийгиликтерди каалайм.